Бишкек менен Чүйдүн чет жакаларында коронавирус жуктургандарды жаткыруу үчүн 16 ооруканада 372 орун бар. Бул тууралуу Саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин маалымат кызматы билдирет. Жалпысынан 19 оорукана даярдалган. 17-июль саат 8:00гө карата 16сында бош орун бар. Улуттук хирургия борборунда 29, Республикалык клиникалык инфекциялык ооруканада 10, №2 клиникалык төрөт үйүндө 12, Чүй облустук бириктирилген ооруканасында 7, Улуттук госпиталдын Улуу Ата Мекендик согуштун майыптары үчүн бөлүмүндө 35, Улуттук онкология жана гематология борборунда 14, Улуттук госпиталда 10, наркология боюнча улуттук борборунда 38, аскердик госпиталда 12, курортология жана калыбына келтирүү илим изилдөө институтунда 114, Улуттук госпиталда 17, Дайыр Асанов атындагы Кыргыз улуттук аскер лицейинде 8, эне жана баланы коргоо борборунда 35, фтизиатрия борборунда 15 орун бар.